Спортқа қойылған акчалар! One is fair! Чоң мұтыштар! One is fair! Тез арада төлемдер! One is fair! Ишенімді букмекер! One is fair! One is fair! Букмекерлік компаниясы. Қайрадан ле ең мықы шоу улануда. Ушул шоуның алпаруучусу жана ошондой эле ушул квартиранын квартиранты мен Мыктыбек Мукаев болмокчумун. Бираздан соң биз шоубузду баштайбыз. Менин таятам айтмакчы, таңыңыздар анда эмесе let's go. Достор, бүгүн бизде ким конокто десеңиздер, Кыргызстандын эң мыкты тамашоочулардын бири, актёр, ырчы жана башка көп кырдуу талант Самат Эркинбеков конокто. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Бизге келген коноктор үйдөгүдөй кийиниш керек. Биздин фантазиябызга ылайык, Самат Эркинбеков үйүндө кандай жүрөт деген ой менен атайын кийим даярдап коебуз. Ошо кийимди кийип келиңиз, андан кийин биз интервьюну улантмакчыбыз. Анда эмесе достор, дагы бир жолу тосуп алыңыздар. Эмиль Эсеналиев үйлөнө электе. Бул киши официалдуу түрдө Эмиль Эсеналиевдин девушкасы болуп келген. Мистер Агөргө 2009, 2010, 2011 жылкылардын арасында биринчи жолу 8-нчи классында чабышып кеткен орус тил жана литературадан берген агай менен ошондон кийин орус тил сабагына кирген эмес. Анда эмесе тосуп алыңыздар, Самат Эркинбеков. Дагы бир жолу ассалому алейкум. Биз туура эле таптыкпы? Үйдө да ушундай жүрөсөрбү? Ооба. Баарыбыз эле тамашодон тааныйбыз Самат Эркинбеков ким дегенде. Баягы эле Акыл Айдын образында, ошол эле Дофа деген кинодо Дорондун образы менен анан бүт жерде эле Самат Эркинбеков орус тилди анча жакшы сүйлөй албай аябай жарып жүргөн. Анан Самат Эркинбеков азыр ырчы болуп кетиптир. Бул кандай болуп калды? Кандайча келип калдыңар? Ырчылык өнөргөбү? Мен голосум аябай бир орунда кармап тура албай койду да. Душаман чыгып кетти да. Эме? Бир досубуз бар казак, Серик деген. Серик Ибрагимов деген ошол жигит бул жака концертке келип калды. Биздин балдар айтып калды, Серикке мени окшоштуруп, Серик экөөбүздүчү. Анан бир ырда ыр ырдап чыккан экен. Ошол ырда аябай балдар эме эле эметтир да, эми ушуну сен ырдасаң жарашат деп анан балдардын баары эле мага айтып калды, Эрмек, Эмилдер, ушуну сен ырдабайсың, сенин стилиң менен жакшы болот деп мен ырды кылып көрсөм өзү да жагып калды. Анан Серикке байланышка чыгып, анан уруксат алып туруп, анан ошол ырды ырдадым. Ырдап эми ырды жаздырып коюп анан эми бир жака чыгаргандан уялдым да, мен эми баягы ырчы болуп таанылып андайынчы, ырчы болбосом анан чыгарбай эле коюн дедим. Үн жок болсо деп коюн. Иә. Үн жок болсо же үн бар. Үн болгон үчүн ырдап атам да эми. Анан ал ырды жаздырып коюп кармап отурдук. Клип тартыш керек болуп калды. Болбосо аны чыгарып эмне кереги бар, анан жакшы клип тарталы деп анан клип чыгарып койдук. Анан артынан ырлар жарала баштады да. Экинчи ыр чыкты. Аты эмне? Той той деген ыр. Той той Кубик Калыковдун ыры. Сериктин ыры, Кубик Калыковдун ыры. Өзүңөр качан ыр жазасыңар? Жок, биз эми биз тамашоочубуз да. Биз тамашоочубуз да. Биз жазып берген даяр ырлардыр да. Тамашоо жаңылбасам 3-чү сезон чемпионусуңар. Менин оюмча эң эле командадагы ошол кездеги составтардан сакталып калган мындай команда менен биргеликте дагы эле иштеп жүргөн ушул Агөргө Сити эле командасы болуш керек. Агөргө Сити баарыбызга тамашодон гана эмес, кинолор менен да көп таанылат. Жаңылбасам 2 жылдын ичинде бир 10 чакты кино тартып салгансыңар бир жылдары. Ошо бат-баттан тартып бергенде бул сапатына таасир тийгизбейби? Канчалык бат тартсаң, кандай кино тартсаң деле бардык нерсе, любой нерсе сапаты акчага келип такалат да. Ошон үчүн эгер акча болсо сапаттуу 2 жыл деле тартса болот, э? 2 жыл деле тартса болот, шашпай деле тартса болот. Анан биз байкушту бирөө карызга акча берет да, ал карызга эмне 3 жыл күтмөк беле акчасынчы. Туурабы? Бирөөдөн карызга акчалазың, тартасың, кинодон түшкөндөн прокатынан бересиң да. Анан анын карызын суроп атсаң, анан кийин 2 жыл биз творчество элек деп көчөдө калып кала албайбыз да, туурабы? Ушул шартка байланыштуу кинолор тезирээк тартылып, тезирээк чыгат да элгечи. Анан эгерде бир
чоң бир масштабдуу фильм баштай турган болсок, ошончолук деңгээлдеги чоң команда иштей турган болсо, ошончолук бюджети чоң боло турган болсо, шашпай карап, ошонун сапатына карап тартсак болот да. Анан биз творчество лек деген болуп отурбу, э? Биз творчество лек деп ачка калып калган, э? Карызга тартабыз деп калдылар. Кайсы кинолор карызга тартылды эле? Мына биздин баардык кинолорубуз эле карызга тартылат. А кайсы карыздарды бере албай калдыңар? Мындан эми Кудайга шүгүр, баардык фильмдерди карыздарын өзүн өзү жаап келе жатат да. Ошол эле учурда бизге да артып чыгып келатат. А эң көп акча алып келген кайсы кино болду акыркысы? Эң көп акча алып келген бул Пентхаус деген фильм болду. Жанагы тарткан Пентхаус сатып ийгенибиз аягында. Эң касса алып келген Пентхаус болду. Эң касса алып келбей калган Браво 1 болду. Браво 1 аз алып келип калды эле. Браво 1 аябай аз алып келген да, анан биз же туура эмес убакытта чыгып алганбызбы, кыскасы аябай аз алып келген. Бирок интернетте жарган ал фильмчи. Интернетте жарган. Ооба. Эми Нурлан Насип тартылып атпайбы? Нурлан Насип тартылган жөнөкөй эле прямой эфир эле жарып атпайбы азыр? Ооба. Самат Эркинбеков режиссер катары Доктор Айболот деген кинону тартты. Ошол кино жөнүндө айта кетсек, кандай болду? Карызды жаптыбы? Болгон эле интернетти жарган жок. Так карзын жапты. Бул эми баягы жалпысынан мындай болду. Бул фильмди Эмили экөөбүз баштадык. Эмили экөөбүз сценарий жазып, экөөбүз тартканбыз. Анан кийин ошол учурда Эмили Сюрприз деген фильмге тартылып калды. Сен Айболотто жалгыз иштешиң керек болуп калды деп мага келип айтты. Анан мен жалгыз калып калдым. Мен режиссер болуп калдым. Ошо актер болуп калдым. И команданын общий съемочный группанын жетекчиси болуп калдым. Кыскасы көп нерсе менин моюнумда болуп калды. Бирок болбой эле аягына чейин чыктык. Фильмди Доктор Айболот фильм бул баягы Доплюс Вадай болуп Пентхаустай болуп укмуш жарбаса дагы бир аз өзүнүн эмесин тапты да, өзүнүн көрүүчүсүн. Ооба, өзүнүн көрүүчүсүн тапты. Жакшы. Тамашоодо бир убактарда Тамашоо деген эң жакшы командалар болчу, Тамашоонун сборный деген. Ошол команда эмне себептен чачырап кетти? Бул команданын эми чачыраганы балдардын көбү эрте чоңоюп кетти десем болот. Бирок чоңоюп кеткенде мындай ойлонуп көрсөң, мисалы Россиядагы КВНщиктердин 4-5 балалуу деле КВНщиктер ойной беришет да. Көп нерсе акча маселесине келип такалды болуш керек деп ойлойм да. Анткени ал учурда Тамашоо курама командасына эч ким мындай условияны түзүп бере алган жок. Эгерде балким ошол учурда анча мынча билбейм, бир ар бир балага определенный айлык болобу, ай сайын же анча мынча материалдык жардам болобу, ошондой болуп турса балдар ошол бойдон кармалып калмак. Экөөбүз тең эле орусчабыз, кудай сактасын, э? Бир жылдары орус мектептин жанынан өтүп кеткенбиз, ошо менен орус тилибиз токтоп калган да. Анан мындан кийинки оюнубуз мындай да: ким көбүнчө көбүрөөк орус деген да. Ким орусураак, э? Орусураак эмес, орусураак да. Азыр менде бир кандайдыр бир сөздөрдү интернеттен карап жазып койгом. Ошолорду экөөбүз түшүндүрөбүз да, кандай эмне сөз экенинчи. Мен да билбейм, сиз да билбейсиз. Биринчи сөз коллаборация. Бул эмнени түшүндүрөт болду экен? Коллаборация это колобок, который через рацию рассказывает. Рация менен сүйлөшкөн. Колобоктордун рациясы. Коллаборация туура да, э? Колобоктор рациясы. Не, коллаборация эмне болуш керек? Менин оюмча жанагы колорадский жук бар эле го. Ошолордун баары чогултуруп көчүп кеткени башка жакачы коллаборация болуп калат болуш керек да. Кала. Хорошо, шундай болосунчу анда. Филантроп дейт. Филантроп? Коллаборацияга кошулуп кеттиң. Коллаборациянын кошунасы болуш керек филантроп. Филипп Киркоров менен бир нерсеси жокпу? Филипп Антропов. Филантроп да, типа кыскартып айтканда. Дегенерация дейт. Ты это не знаешь, что ли? Нет, не знаю. Это же коллаборация, друг коллаборация. Кинкси, компрометирование. Комп. Метирование бул эмне? Метеориттер. Метр. Метир, э? Метирка бар эле. Метирка. Комп. Комптон эмне? Ксерокопия. Компрометирование. Альтруизм. Альтруизм? Это альтруизм, знаешь, да? Или не знаешь? Я не знаю. Давай я тебе расскажу. Давай. Альтруизм это... Альпинисты? Которые и туристы. Альтруизм получается. Понял, да? Да, да. Все, следующий. Весели? Четко получилось. И мне усилился, куда я с гечисом, деген нормально, не подходил. Орс тележи гечисом, деп койду.
Орысчаны жакшы билгендер кечирсин да. А, орус тилди сүйгөндөр кечирсин. Сүйгөндөр. Извините, пожалуйста, за наш иностранный язык. Прости, брат. Биздин оюбузча баардык эле сөздөр туура таптап окшойт. Туура, На наивысшем русском языке было. Это наиболее наилучшее было. Позитив жетишпей жатабы? Сонун жаңылык бар. Let's go! Билектерди таратат. Өзүңдүн билегиңди капкактын алдынан таап ал. Сени 500 велосипед, 1000 скейт жана 2000 шлем күтөт. 5000 топ. Акциянын толук шарты Let's go Checkit.kg сайтында. Айпери Кубик кызы менен болгон конкурстун жыйынтыгын чыгаралы. Жеңүүчү болуп Кубаныч Сабарбаев деген көрөрманыбыз аталды. Сизди куттуктайбыз. Сиз Let's Go'дон мынау жакшынакай шлемди утуп алдыңыз жана ошондой эле Айпери Кубик кызы менен кезигип, селфиге түшүп, ал өзүнүн инстаграмына кирип, өзүнчө эле жыргайсыз да. Ошо анан дагы айта кетчү нерсе, достор, биздин инстаграмда эң мыкты шоунун аккаунтунда Let's Go'дон велосипед ойнотуп жатабыз. Баарыңыздар ошол жака кириңиздер, конкурстун эрежелери менен таанышып, велосипед утуп алыңыздар. Баарыңарга ийгилик. Жеке жашоого өтсөк, үйлөнгөнүңөргө канча жыл болду? 3 жыл болайын деп калды. 3 жыл болайын деп калды. Уже бири-бириңерди түшүнүп, бир кыйкырык менен түшүнө баштаган турасыңар. Көз караштан. Көз караштан, айт десе айт болот. Ким биринчи атаман үйдө? Үйдө мен. А башка балдарды кандай болот? Аларды айта албайм. Алардын өзү. Мен өзүм үйүмө жооп берем. Алардын өзүн политикасы. Алардын өзүн политикасы бар. Жеңеш а сизди кантип эркелетет? Мен кээде кичинекейим деп ишинтем да деп турчу. Өзүм уялып кетем да. Как будто өзүм здоровыйдай болчу. Кичинекейим десем. Мен карап, сен деле кичинекейсиң го дейт да дегенден карап туруп, сага караганда здоровыйраакмын деп коем да. Ушундай жаныйым, алтыным. Ал деле ушундай жаныйым, алтыным. Ошо жаным дейт, жаным ака дейт да. Баткендин күйөө баласы болгон кандай экен? Баткендин күйөө баласы болгон кадимкидей эле экен. Бир жылда бир жолу, эки жолу барып келесиң кайын журткачы. Мындай чүйдөгүдөй эмес туруп ай сайын барып жүрөм. Алыс жерден үйлөнсөң жакшы экен да. Кетип кала албайт да. Жолдон хотя бы Беловскийге жеткенде кайра баягы настроение азылып келип калышы мүмкүн да. Ушундай да. Кетем деп коркута албайт туруп э? Кетем да, кетем деген ой да болбойт деле. Кантип кетет кайрачы? Баткенге чейин. Баткенге чейин жетиш керек да. Ошко жеткенде эле чадата жаап кетпейби кайра сагынып кетет да. Кайра келе бериши мүмкүн да. Той алып барып каласыңар, кээде кээде эмес, дайыма эле көрүп калабыз инстаграмда, социалдык баракчалардан дегендей. Бир тойду Алпарган оңой бекен же бир ыр менен келип той тойдурдап коюп кетип калган оңой бекен. Экөөнүн тең эле эмеси жакшы. Экөөнүнкүчү. Кошуп сатып атасыңар сразу. Оңой, оңойраак эми бар бырдап кеткен, конечно. Бирок акчасы көбүрөөк, тамадачылык болот бая. Ошондо ырчылык азыраак алып акча алып келип атабы, э? Азыр ушундай пока ушун. Биз эми ырчылар шашпайбыз да, э? Бир эки ырдырдаган канча сом болот атат азыр тойдо? Сомбу же доллар. Эми анан сүйлөшкөнгө жараша да. Сүйлөшкөнгө жараша. 100 доллардан 200 долларга чейин. Ошондой. Тамада 200 доллар болду элек пока, бирок 100 доллардан болот атат да. 100 доллардан. Кыстырмалар кээде болуп калат. Кыстырмалар болот экен, андайчы. Билген эмесмин да. Баягы өткөндө токмокко барып калдым да. Токмокко барып бир тойдо ырдап атам. Ырдап атсам бир кичинекей кыз да келип туруп мынтип чентебиме тыйын салып кетип атпайбы? 10 тыйын, 5 тыйындыктан 2 тыйын салып кетти да. Прямо от души келди, эл бийлеп атса элдин арасынан өтүп келип мени карап турду, ырдап аткан угуп туруп анан эки тыйынын колунан көрүп калдым да, анан мынтип келип чөнтөгүмө салып кетти да. Унутуп калыптыр эмне? Тойдон чыктым, ошо ал мындай ушундай бир душасы менен берди да ал мага акчасынчы. Эгер ал кыздын мындай колунда бир 500 доллар болсо, бир 300 доллар болсо анда эле мындай от души бермек да. Мен ошону ошондой аябай чоң акчадай кабыл алдым да, ошо 10 тыйындычы. Аны эмне кылдыңар андайын? Ал алып келип келинчегим мындай эме менен копилкасы бар, эме тыйын чогултат да, ошо тыйынына салып койдум. Бул оюнубуздун аты Болбогон тамашалар. Урматтуу достор, биринчи жолу биздин берүүбүздө 100 килограммдан ашпаган эки киши отурат. Экөөбүздү кошсок да 100 килограммдан ашпайбыз. Мындайча айтканда жеңил салмактагылардын азыр тирешүүсү болот. Баястан сүйлөшкөн кызы менен кантип кийим тандайт? Кантип? Сага жарашат, мага жарашат. Эмил Эсеналиев досторунун туулган күнүнө эмне алып келет? Эмне алып келет?
чалап төртик. Анжеликанын фан страницаларын баарын чолтсам не болот? Не болот экен? Бермек деп. Сыймык Бейшекеев пресс качать этсем не болот? Не болот. Кубик Калыков болот. Дофа тасмада башкы ролду мык ойносо эмне болмок? Не болмок? Куу болмок. Кайрат кыргызды кантип таанытып алса болот? Кантип? Кайрат киргиз деп. Актан акылайга үйлөнсөм не болот? Не болот? Акал болот. Эмнеге? Чынып жазып койчу. Агөргө ситидеги такай азыр эмне кылып жүрөт? Эмне кылып жүрөт? Эшекти калап жүрөт. Агөргө сити болобу же Самат Эркинбеков өзүбү дегендей жакын арада кандай пландар бар? Эмнелер чыккан атат? Көп проектилерибиз абдан көп азыр. Бүгүн ушул учурда негизи азыр бүт көп нерсени пландап коюп анан ишти уже баштадык акырындап. Куба Курманбеков, Кубанч экөөбүз башкы ролду ойноп атабыз. Көптөн бери сүйлөшүп жүрчүбүз, экөөбүз ойносок ойной эле элек фильмге. Экөөбүз бир кино тартыла элексе. Экөөбүз бир кино тартыла элекпиз. Эми тартылганбыз, бирок башкы ролдо экөөбүз чогуу ойной эле керек да. Кинонун фильмдин аты азырынча мындай рабочий версиясы Жер тоголок деп атап атабыз. Балким алмашып кетиши мүмкүн, балким ошойдон калып калышы мүмкүн да. Анан тышкары дагы сериалдарыбыз бар, эки сериал. Азыр сценарийлери даяр, пилоткасы даяр. Анан тышкары дагы телепередачалар бар. Мен жалгыз жеке пландарымдын баардыгы уже ошол командам менен кошо азыр. Бир убакта Агыргы ситиде ар бири өз өзүнчө кино тартып кеткен да, ошо эмне ошол кезде бирөө өз ара урушуп кеттиңер? Жок, ал кезде мындай болду. Нурлан Мамакеев деген биздин продюсер агабыз бар. Ал байкебиз менен дагы мындай ак ини мамиледебиз. Ал киши да ак өргөлүк, биз ак өргөлүк болуп ушундай жакшы мамиледе иштешебиз бири бирибиз менчи. Анан ал өзүнүн бир идеясын айтты болгон. Башында чогуу иштедик, Пентхаус тарттык, Бравону тарттык, Султан Сулайманды тарттык. Ошол фильмдерди тартып атып, анан уже бир күн баарыбыз чогултуп айтты, жигиттер, менде мондай идея бар, баарыңар бирден фильм тарткыла. Ошол силерге жалгыз уже өзүңөр бири бириңерге ишенбей өзүңөр тартасыңар уже. Бул чоң опыт болот деди да. Анан кийин бириккенде анан чоң проект жасасаңар болот деп ошол идеясын айтты. Биринчиден касса жагынан жакшыраак болот силерге, экинчиден жумушта дагы баягы эме болосуңар деди. Мындай бирөөгө ишенбей мен өзүм кылышым керек деп туруп ошо кыласыңар, ошол нерсеге көнөсүңөр деп баягы идеясын айтты. Техникалар жактан полный бизге жардам берип атты Нурлан Байкеч. Техникаларын берип атты, ошол очередь менен техникалар менен фильмдерди тартат. Азыр эми кайра мына чогуу биргелешип Чала спорттук жасадык, ал жакшы кетти, элдин баягы эмесине толду да. Анан дагы биргелешип ушул экинчи проект жасаган атабыз. Чала спортчикте актер катары эле катыштыңызбы же еще сценарист катарыбы? Ал фильмде сценарий жагына дагы жардам берип аттым, бирок сценарийинде көбүнчө ушул Эрмек отуруп атты. Ар бир кинодон мисалы актер катары тартылганда бир кинодон гонорар кандай болот мисалы орточо эсеп менен? Гонорар азыркы учурда эгерде чоң фильм болсо, мен ошо башкы ролду ойносом $2000 тартылам бир фильмге. Вот Чала спортикке канча төлөндү? Чала спортикке төлөй элек, что то качып жүрүшөт азаматтын эмелеки. Эмне актабай калдыбы же кандай? Менин оюмча азыр дагы деле чогултулуу иштери болуп атат окшойт да. Бул азыр мындай болуп атат, биринчи өзүн жапсын, анан кийин калганын сүйлөшүлөт болуп атат да. Сен аябай любопытный экенсиң э? Мен бүт баарын сура берем, мага аябай кызык да. Анткени мен мындай акча таба элекмин да, чоң тартылчу. Тамашодон кеткендерге көп болду, анан тамашону сагынасыңарбы, тамашону азыркы учурда тамашону көрөсүңөрбү деген да. Кээ бир оюндарын көрүп калабыз, кээ бир оюндарга калыстар тобу болуп чакырып калат бизди. Тамашону сагынабыз негизинен. Бирок жакында оюн болду. Жаңы чыккан балдардын дагы мындай каркас скелети ошо баягы юмордун каркасы ошол эле ойдон калып калды да. Баягы эле эски эле командалар турап калды да. Менин баягы оюмча булар жаңы ар бир нерсе өзүнүн стили менен чыкса жакшы болмок. Например, биз Агыргө жаңы стиль менен чыкканбыз да. Биз район деген мындай эу братан братишка деп, ал кезде братан братишканы телевидениянын көргөзүшү кыйыныраак эле болчу да. Фобияңыз эмне? Эмнеден коркосуз мындай? Караңгыдан. Караңгыда? Жалгыз үйдө калып калгандан корком.
Чындап та. Караңгыда коркосуз. Келинчегим кайын журтуна кеткенде үйдө жалгыз калып калганда корком ушунчун. Эмилдикин орто жатат. Булардын орто жатам деле. Кийинки оюңуздун аты кармала деп аталат. Мына бул кутучанын ичинде кандайдыр жандуу же жансыз заттар салынган болот. Биз алмак-салмак колубузду салып, ошо колубуз менен кармалап көрүп, эмне экенин аныкташыбыз керек. Жакшылап кармалайлы. Мүмкүн Серик Ибрагимовдун жаңгыры чыгып калат. Чытебейт да. Up. All right. Yeah. Come here. Who's Shari? Lipuchka? Hey! Ah! Эй! Чымчыкпы? Эмне? Чаштар окшойт, э? Жыланбы? Эй! Кыймылдап атат да ичинде. Эй! Жанында эмне турай? Топ турай. Топ, шарик. Бул эмне? Я. Бул эт, э? Бул деген балык экен, э? Жыланбы? Жылан? Балык экен, э? Бисмилла. Ну, точно, эме, э? Тирүү бир нерсе, э? Ла! Маякта экен да шул. Жүрүп атат бул, э? Коюн, э? Кетти. Уже тирүү балык салып койдур. Момолой чыкканбы? Чымчык. Жөжө. Тоок. Бул эмне? Крысал. Ah!
Тиштебей тоштой. Коён, э? А, Баластан шоусунда алып баруучу катары иштейсиз, анан ошол Баластанга кандайча келип калдыңар? Баластанга келгениме 2 жыл болот экен, но быйыл 2 жыл болду. Бул негизи эми ба өзүң башында айтып кеткендей актан аклай деп тамошодо дагы мен бир эле образда жүрө бербей, орусча билбеген бала кичинекей балдардын ролун, анан тиги актан аклайдыкын ролун ушинтип үч нерсени мындай бирге аралаштырып жүрчүмүн. Анан кийин ошондо эле КТРКдан жаңы проект жазылып, ошолор мага чыгышты да, Самат ушундай Баластан шоу деген долбоор ачып атабыз. Сен образың туура келип атат, сен балдарга дагы ушундай жакынсың. Ушундай ушундай депчи. Макул деп бардым, проектти сценарийин окуп чыгып жактырып, анан макулдугун берип, ошондон кийин иштеп калдым. Негизи бирок балдарга жакынмын да, кичинекей балдарга. Ошол жакта иштегениңизге кандай контракт барбы же мындай эле жөн эле келип эле иштеп кетип? Контракт негизинде иштейбиз. Зарплата жакшы. Жакшы, Кудайга шүгүр. Эгер сыр болбосо канча? Бул эми мамлекеттик жумуш да. Анан айтпаган. Мамлекеттик айлык. Мамлекеттик айлыкты эми түшүнөт эле болуш керек түшүнгөндөр, бирок мындай так ачык чыгарып айтпай эле коеюн. Врачтардыкындай эле экен да. Азыр мына алдыбызда турган наушникти алмак салмак кийебиз. Сиз наушник такканда мен кандайдыр сөздөрдү айтам, ошол сөздөрдү табыш керек да. А бияка музыка коюлат, эч нерсе укпагандай болчу. Кыргызстандагы эң жаман ырдаган ырчынын ырын коебуз да, уккум келбейт деп ошон үчүн атап койгонбуз. Тарелка. Чака. Тарелка. Карызга. Тарелка. Я. Тарелка. Тарелка. А, все. Түндүк. А. Түндүк. Түндүк. Коробка. А. Коробка. Коробка. Чала спортик. Морковка. Чала спортик. Чала спортик. Даярдык. Ж. Даярдык. Секс. Даярдык. Тапкан жокмун. Караңгы. Кычкач. Караңгы. Носилка. Караңгы. Чака. Чайнек. Караңгы. Нан. Караңгы. Нарды. Караңгы. Билбейм. Тамашоу. Сапожка. Тамашоу. Тамашоу. Все. Каскан. Аскар. Каскан. Ахтан. Каскан. Ачкыч. Каскан. Ахнан. Каскан. Давай, Генки. Let's go. Тингвоу. Let's go. Би. Let's go. Шоу. Let's go. Танцор. Let's go. Танго. Let's go. Жалко. Карындаш. Жвачка. Карындаш. Кычкач. Карындаш. Өшө атабы. Мамиле. Мамиле. Маселе. Пиала. Маселе. Падыша. Маселе. Подружка. Ма. Па. Ма. Па. Мо. Ма. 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 Па. Ма. Апа. Ма. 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 Ми. Мамиле. Эки жолу. Ами. Маселе. Эмне болду? Эки жолу эле. Чач тарач. Кыч. Чач. Кыч. Чач. Кылчык. Чач. Жанчык. Чач тарач. Какач. Какач. Чач тарач. Чач тарач. Эки жолу эле. Эмне күлөт сен?
Мына ушу менен биздин эң мыкы шоу телеберүүбүз соңуна келип жетти. Баарыңыздарга чоң рахмат демекчибиз. А бизде салтка айланып калгандай эле ар бир келген конок кандайдыр бир белегин тапшырыш керек. Сиз бүгүн белег ала келдиңизби? Ооба, мен мондай белег алып келдим. Бул белег жакында ушу Малайзиядан Куала-Лумпур деген шаарынан алгам. Мен өзүм саатка аябай жакынмын да. Ар бир жерге, ар бир шаарга барсам деле саатты ала берем да, ушундай жакын. Ушул саатты ала келгем, үйдө турган. Достор, мына ушундай Самат Байкенин сааты Куала-Лумпур шаарынан келген саатына биздин өнөктөшүбүз Let's Go'дон мындай сонун велошлем кошулмакчы. Мына ушул эки жакшынакай белектин ээси болом десеңиздер, биздин YouTube-дагы 1-1 TV каналыбыздан ушул видеонун алдында Самат Эркинбековдун кийинки кесиби кандай болот, буга чейин тамашоочу, актер болчу, азыр ырдапта жатат. Эң оригиналдуу, эң күлкүмүштүү вариантты жазган биздин окурман ушул эки белектин ээси болмокчу. Баарыңыздарга ийгилик каалмакчымын. Самат байке, сизге чоң рахмат. Сизге мындай тапшырма. Азыр сиз орус тилин жакшы билбеген образыңыз менен биздин телекөрүүчүлөр менен коштошуп койсуңуз керек. Хорошо, без проблем, уважаемые гости, а также зрители, спасибо, что с нами были. Терпели 30 минут. Всем до свидания. Смотрите Эң мыкы шоу. Эң мыкы шоу это мощный шоу. Ушу менен соңуна келди. Келип бергениңизге чоң рахмат. Келди. Мыкты эң мыкы шоу. Эң мыкты мыкты шоу. Мыкты эң мыкты шоу. Шаң менен өтүп жашоо. Мыкты эң мыкты шоу. Эң мыкты мыкты шоу. Мыкты эң мыкты шоу. Шаң менен өтүп жашоо. Конок болуп кет, мыкты курт суроолоруң бер. Сырдашалы жылуу маек, маек куруп жазып жер. Биздин конок болуп көр, сүйүнө жан дүйнөң өзү. Бизде жалгыз чындык сөз, жалганды өзүңдөн бөл. Мыкты эң мыкты шоу, эң мыкты мыкты шоу. Шаң менен өтө жашоо, бал менен өтө жашоо. Чын жүрөктөн сырдашуулар, бирге жетебиз ашууга. Кызыктуу дүйнөгө кирип келген конок сырдашууда.